Керегим апам, кереметим керилген, көз мончогум, жанга даба пейилиңден. Колдору жумшак, сөздөрү жылуу жаратман ким дегенде, апам менин дээр элем. 9 ай бою салмагым салсам боюңа, торолгончо күн түн болдум оюңда. Түйшүгүмдү тартканыңды койбойсуң, тултук кызың акылга кирип калса да. Бактым тоодой күлүп турса апакем, башка андан артык бакыт бар бекен? Багыңды ачсын жаратканым ылайым, бар бол, кызым деген сөзүң дар экен. Мүнөзүмдүн кемчилигин көрсөтүп, муңайттымбы толгон жүрөк бөксөртүп, мезгил менден үч тилегин сураса, мээримдүү апам жашаса деймин түбөлүк. Мезгил менден үч тилегин сураса, менин апам жашаса деймин түбөлүк. Ааламда бир даана аялзат ажарлуу эмес сенчелик, сулуу эмес апа сенчелик. Күйүп пышып чалып сурап апакем: «Алло, кызым, эсенсиңби, кичинем? Түшүмдө көрүп сарсанаа болдум өзүңдөн», — деген алтын үндү угам дегдеген. «Жакшымын, апа, жүрөт кызың кыбырап. Кабатыр болбоң, түшкө ишенип жан кубат. Анда неге чарчаңкыдай аппагым угулуп жатат мага үнүң кырылдап?» Эх, апаке, кандай жансың, билбедим. Неге мынча сезгич келет жүрөгүң? Калп сөз айтып жашырайын десем да, мени менен кошо ооруп түтөдүң. Бирөө үчүн кылсам дагы чоң эрдик, барктабасын билем апа сизчелик. Жалгыз сизге керектигин билдим да, элдин акта жүзүн көрүп жер кезип. Канча ирет төксөң дагы мээримиң, оолактадым билбей кылган эрдигиң. Апа, сизден өчпөсө дейм бир гана, элдин кызы болсоң деген ишеним. Апа, сизден өчпөсө дейм бир гана, элдин кызы болсоң деген ишеним.